Роза Айтматова апаны үйүнөн алып ата бейитке бардык. Алдын ала сүйлөшкөнбүз. Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгына атасы Төрөкул Айтматовдун тагдыры кандай таасир тийгизгенин сөз кылабыз деп. Жолуккандай эле Роза апа мындан 20 жыл мурунку Лондондо болгон жолугушубузду эстегени мен үчүн жагымдуу бир учур болду. Жолдо баратып гүл алдык. Төрөкулга коём, жанындагыларга коём, Чыңгызга коём деди. Жакшынакай дөңсө болчу да, чана менен, лыжа менен тепкенге. Анан кишилер көп тепчи. Анан билчи эмеспиз да, аталар берди экен. Анан көрсө бу жерде 137 кишинин сөөгү көмүлүп, үстүнөн дөө чыгылып коюптур да анан. Коргоо министрлигинин ордунда бир кабаттуу имарат бар болчу, ошол НКВД экен. Анан келдик, кирдик. Бир 10 мүнөттөн кийин апам чыкты, колуна эки кагаз кармап. Бирөө өлгөндөн кийин реабилитация болгондугу жөнүндө, экинчиси өлгөндүгү жөнүндө күбөлүк. Ошол күбөлүктөгү эки пункт тим эле көз алдымда да дайыма. Ошондо төңөлдүңүздөр. Мындай деп жазылып турат: причина смерти она неизвестна, деп жазып коюптур. Место смерти неизвестно. Ошо менен 20 жыл күткөндүн баары жыйынтыгы ошол эки кагаз менен бүттү. Анан түңүлүп калганбыз да, ордун жаткан жерин таппайбыз деп. Ошон үчүн 71 жылы апам каза болуп, 72 жылы ага эстелик орнотконду ошого экөөнө тең башка жерин таппасак эми апам менен бир мүрзөдө деп эсептейли деп ошол жака эстелик орнотулган экөөнө. Анан күтүлбөгөн жерден 91 жылы ушул табылып калды. Айтматовдор үй бүлөсүнүн тагдыры көп кыргыз үй бүлөлөрүнүн тагдырысын сыяктуу. Туура. Анан бир ушул Айтматовдун жашоосунда ушундай окуя болгону өтө бир башкача сезилет да. Күткөн издеген ата акыры табылып бергени. Ошол таң калыштуу. Абдан издегенде эме таба албай айласы кеткенде жанагы Саманчынын жолундагы айтып атпайбы, мен сага эме эстелик орното албайм, анткени өлгөн жериңди, көмүлгөн жериңди билбейм деп. Мен муну бул жерге гүл коеюн. Ана мен атам менен минтип учурашагым келгенде Юсуп Абдрахманов. Роза Айтматова атасынын ишмердиги тууралуу сөз кылып, өзүн Төрөкул таанычумун деп коет экен. Юсуп Абдрахманов менен индустриализацияны биринчи 5 жылдыкты өткөрүшкөнүн сөз кылды. Эми атабыз Кыргызстандын баардык региондорунда иштептир. Бирок бир дагы жерде иштегенде да жетекчи болуп иштейт, обком секретары, райком секретары болуп, бир дагы жерде өзүнө үй салбаптыр. Мен эми азыркы жетекчилерге салыштырып айтып атам да. Москвадан келсек кирерге үй жок. Атамдын аталаш агасы Алымкул деген өзүнүн үйүнө киргизип бакса, агышында камап жиберишет. Анан атамдын дагы инилерин да камашат. Ошо менен апам абдан кыйын акыбалда калат. Келип алып булардын башына да бир ушундай кайгы салдым деп, анан кийин өзүнө жумуш издеп районный центрге көчүп кетебиз. Ошондо Чыңгыз Карагыз апамдын колунда калып Шекердин мектебинде окуйт. Андан кийин согуш башталып калат. Согуш башталганда окубай калат. Айтматовдордун үй бүлөсүнүн тагдыры Кыргызстандагы көптөгөн үй бүлөлөрдүн тагдырын чагылдырып турат. Ата менен бала ортосундагы сезимдин бир касиетин ушул эки адамдын мамилесинен көрсөк болот. Баарыбызга күчтүү кубаттуу болгон Чыңгыз Айтматов кандай бир мээрим менен, жумшактык менен атасын эскерип айткан сөздөрү. Эми ал айталы чыгармаларынын көбүндө бир атасына куса болуп сагынган балдардын образы көп го. Ошол айталы, ошол эле
ак кемедеги бала же кылым карыттар бир күндөгү балдар эми ошонун баарын өзүнүн башынан өткөн да өзү сагынган атасын атасы менен ошо бала кезинде кичинекей бала кезинде атасы менен болгон байланышы абдан мындай жакшы болгон да өзүнүн эскерүүсүнө караганда дагы мына сиз жанагатан бери маегибизде мен Төрөкул таанычумун деп айтпадыңызбы ал эми Төрөкулду ата катары сиздин кабылдооңузда образын түзүүдө Чыңгыз Айтматовдун дагы ролу болсо керек атабыз мындай болчу атабыз мынтип сүйлөчү деп атабыздан Чыңгыз ошо 9 жашында калыптыр Илгиз 6 жашында калыптыр эжем билбей калыптыр 3 жашында мен 5 айлык кезим экен ошо бир туугандардын арасынан атабыздын образын сактап калган эле Чыңгыз болду анан бирок апам анан карагыз деген карындашы Гүлайым деген карындашы ушул кишилер өлөр өлгөнчө Төрөкул Төкөй деп оозунан түшүрбөй жүрүп өтүштү ушунчалык айтышчу эле да Төкөй мынтчу эле Төкөй антчу эле деп ошондой ошолордун айткандарынан болуш керек мен көз алдымда бир жагы экинчи жагы албетте Чыңгыздын айткандары папам мени тияка алып бар деле бияка алып бар деле киного бардым эле папам менен тиги бу деп айткандары эсимде ошонун баары анан кийин бир образ түздү да ушундай абалда апаңыз Нагима апабыз дагы Чыңгыз атабызга ушундай бир башкача мамиле кылса керек албетте ал үчүн ал таяныч ал айрыкча кийин жазуучу болгондон кийин абдан баягы ичинен сыймыктанып жүрдү а киши өзү абдан билимдүү киши болчу да окучу анын чыгармасын окучу ошо совет мезгилинин ошол кездеги белгилүү жазуучулардыкын окучу салыштыруучу айтчу мунукунан бул тигиникинен бул деп бул киши мусулманчылыктын тарбиясын көбүрөөк алып калган да медреседе окуган анан мындай элге чыгып дегендей мындай деп сүйлөчү эмес бирок үй бүлөдө неме болчу мен көп келем бул жерге бирок мен үчүн кыйыныраак да бул жерге келиш келгенде баары эске түшөт баарын ойлойсуң эки жерде эки киши жатат бул мен үчүн абдан чоң маселе келбей да кое албайм эскербей да кое албайм бул кишилерди эскерүүгө мүмкүнчүлүк түзгөнүңөргө силерге рахмат мен баары бир эскерем баары бир бул качан да болсо ойлонам